Эми жогорку лигадагы жаңылыктар тууралуу бөлүшө кетели. Ынтымак командасына жаңы аргымак келди. Буга чейин Чүй облусунда жана Сары Өзөн командасында ойноп келген 83 аргымагы эми ынтымакта ойнойт. Белгилеп кетсек, былтыр дал ушул Нооруз турниринде 83 аргымагы эң мыкты аргымак болгон. Ал эми былтыр Таласта өткөн өлкө чемпионатында 83 менен Рустам Тыналиев чабуулда да ойногон жайы бар. Демек, мындай универсалдуу аргымак ынтымакка келиши ынтымак командасынын аттары дагы да болсо күчтөндү дегенден кабар берет. Ошол эле кезде Достук дагы күчтөнүүдө. Көк Мончок аргымагы эми Достук командасына келди. Бул тууралуу Достук командасынын расмий баракчасы айтты. Маалым болгондой, Достук командасы Көк Мончокту өзүнө сатып алды. Ынтымак командасынын курамында дагы өзгөрүүлөр бар. Эмилбек уулу Турат ынтымак командасында оюн көрсөтөт. Турат буга чейин 2017 жылдардагы ынтымактын намысын коргоп келген. Акыркы 2 жылда Алай клубунда ойногон. Турат кимдин ордуна келди десеңиздер, Айдамир Сабырбек уулунун ордуна келгендигин белгилеп коелу.